bize kırsık bolgon dele. Sadır Nur Koca 3 birinci minutadan başlayıp özü kontrolde başladı. Andan giyin aittı. Kaysi cerde jakşı klinika var şu Arzogu boyunca. Degende biz aittık Tursiya'da dep. Sadır Nur Koca 3'ün cemilgesi benim. Men Tursiya'nın Salamatı Saktoğu ministrimine sülüştüm. Alar yeki ertemen profesyonel cönöttü. Alar gördüğü aittı. Bular деген Турцияга Азогу центрге барып лечение кылыш керек деди. Ошондо Садыр Нургожоевич айтты, мен өзүмдүн самолетүмдү берем, бортту берем, ошол менен жеткиргиле деди. Азыркы күндө мынакей эки тест Азогу болгон, андан кийинки эки больной мурдакы вертолет менен кырсыкталган, алар дагы лечение алып аткан. Биз төртөөнү тең Турциянын эң жакшы клиникасына жөнөртүп атабыз. Ал жерде профессорлор бар күтүп атышат. Биз азыркыга чейин сүйлөшүп атабыз. Кудай буйруса баардыгы жакшы болот. Баардык каражаттардын баардыгы, кеткендердин баардыгын Садыр Нургожоевич өзү көтөрүп атат. Жанакы сопровождать этип барткан 4 кишиге дагы гостиницасы, тамак самагасынын бүт баарын Садыр Нургожоевич көтөрүп атат. Азыркы кезде 4 оорулуу, 4 сопровождающий, эки түрктүн врачтары, эки кыргыздын врачтары. 12 киши учуп атышат. Передавайте просто. Молодцы, жакшы жерге жаттым. Койро. Эмне болду? Иштебек алдыгыраак. Давай. Алдыга тарт. Тушку сразу. Билимбеке, мен бияктан. Всё. Мынакей туугандары, силергечи, ак жол жакшылап баргыла. Хорошо. Бирден болсо, тиги жерде биздин Кыргызстандын консулу бар. Посолдо бар. Барды күтүп атышат, силер тосуп алат. Ошол жерден баягы бир переводчикти биз силерге берип атабыз. Ошол переводчик бүт бардыгын силерге которуп берип турат. Макулбу? Эч переживать этпегиле, проблеманын бар эчтек буякта чечилет. Макулбу? Жакшы баргыла, ак жол. 5 саат чыдап койсоңор тияктын бар жакшы болот бүт бардыгычы. Биз өзүбүз контроль. Мынакей биздин президент Садыр Нургожоевич бүт бардык условияны кылып атат. Өзүн каражатына ушул барып силерди лечение кылганга чейин канча айып келгенге чейин бүт бардык өзү эметпегиле. Туугандарыңарга дагы бүт бардык каражаттарды жаткан жерин бүт барына берип атат. Ошо мен бүгүн эле уктум. Бүгүн эле угуп туруп 2 сааттын ичинде учасың деди. Ошондо аябай сүйүндүк. Чоң рахмат врачтарга, рахмат. Мен ошо военныйларыма рахмат. Баар чуркашты, врачтар особенно болгон аракетин кылышты. Президентибизге разымын, президенттин үй бүлөсүнө да разымын. Баар жардам беришти мага.